Суроо берүү көзеги сизде, Адахан Кимсанбаевич. Мына Канат мырза азыр парламент депутат катарында баягы bir öte опырталдуу маселелерге көтөрүлдү да. Ушул боюнча депутаттар ар дайым сүйлөгөндө bir факт документтер менен сүйлөшүш керек эле. Жана сиз айтып аткан Кытай ишкерлери жөнүндө, жетим төө маселеси боюнча сизде колуңузда ошондой конкреттүү факт документтер барбы? Албетте. Адахан Кимсанбаевич, мүмкүн болсо жеке талапкерге кайрылып атасыз сиз, туурабы? Ооба. Тура. Бардык, мына айтып атпайбы? Канат Кедейканович сүйлөп атат. Мен тактап атам. Убакытты жатайын ушундай суроо бересиңер, кайра убакытты кетириш үчүн. Жооп бере берсеңиз болот, Канат Кедейканович. Кече күнү Борбор аянтта биз эл менен жолукканда бир топ сын пикирлер айтылды. Видео тасманы кыргызстандыктардын көбү таанышты. Ал жерде талапкерлердин бирин Кытайдын агенти деп күнөө коюлуп атат. Андан тышкары замандаш партиянын төрагасы Жеңиш мырза иликтеп, жиликтеп бир топ фактыларды айтып кетти. Менде дагы бир топ маалыматтар бар. Биздин кесиптеш боюнча мен айтып кеттим, ошо боюнча Адахан Кимсанбаевич сурап атса керек. Юнус уулу Адыл деген кесиптешибиз бар. Ал Кытайдан төрөлүп өскөн, жогорку билимди алган. Учурунда Кытайдын губернаторун кызына үйлөнгөн. Бүгүнкү күндө анын күйөө баласы губернатор Кытайда. Кайнатасы учурунда коммунисттик партиянын чоң кызматкери болгон, губернаторлуктан тышкары. Демек, бүгүнкү күндө Кыргызстанга келип, Кыргызстан жарандыгын алып депутат болсо дагы, артында бизнесинин баарында Кытай фирмалары турат экен. Аны мен документ түрүндө тастыктайм. Кытайдын кызыкчылыгын көздөгөн адам, Кытай менен кол түспөгөн адам, атасынын сөөгү Кытайга коюлган адам менен бүгүнкү негизги талапкерлердин бири бүгүн мына Кара Суудан элге жооп берип, элдин астына айтып атат. Ал менин досум дейт. Бүгүнкү Ибраимов көчөсүнүн 100 төгү имаратты ал менен чогуу курганбыз деп атат. Ал жакшынакай адам деп атат. Улуттук коопсуздук кызматтын кызматкерлери мага ачык эле айтып атышат. Ал адам Кытайдын атайын кызматтарына иштейт деп. Ошондой адам менен ынак болгон адам, ошондой адамдар менен өнөктөш болгон адам кантип мамлекетти башкарат? Мен ошон үчүн Адахан Кимсанбаевич жана суроомду дагы бекерден берген жокмун. Эгерде бүгүн элибизде шек жаралса, мамлекеттик комиссия түзүш керек, текшериш керек. Жанагындай акчаны бирөөнө карызга берейин деп атсаң, ал шулун, ал акчаңды бербей коет деп атса, биринчи сурайсың да. Чын эле ошондойбу, же эле ушакпы деп. Териштирип, билип турган акчаны бересиң. Акчаны териштирбей туруп, мамлекетти кантип бирөөнүн колуна карматабыз? Эртең элибиз эмне болот? Эгерде ал чындык боло турган болсо, эгерде такталбай кала турган болсо, андан эчтеке утурбайбыз. 2 жумада, 3 жумада атайын кызматтар териштирсин. Юнус уулу Адыл жана айтылып аткан күнөөлөр туурабы, туура эмеспи? Мен атайын юстиция министрлигинен кат менен сурап туруп тактадым. Артындагы фирмалардын артында Кытайлар турат экен. Ал мына убагында Кытайдын губернаторунун кызына үйлөнгөнү факт. Аял өзү интервьюда айтып атат. Мен дейт, атам Кытайдын коммунисттик партиясында чоң чиновник болгон, кийин губернатор болгон, кийин статистика органын башкарган, энем улуттук банкта иштеген, мен Кытайдын парламентте кызмат кылгам дейт. Ата-энеси Кытайда калып атса, бир туугандары Кытайда калып атса, балдардын баары Кытайда окуп атса, ошол адам Кытай менен кол үстү деп кантип биз айта алабыз? Ошол себептен мен айтам, жети өлчөп биргеспейлиби? Биз үчүн, элибиз үчүн бул чоң коңгуроо, биз буга кайдыгер карай албайбыз. Жеңиш мырза, саламатсызбы? Бир канча күндөн бери социалдык тармакта сиздин атыңыз абдан талкуу жаратып жатат. Сиздин билдирүүлөрдү да жазадыңыз. Президенттикке талапкер Садыр Жапаровго кайрылуу да жолдодуңуз. Эмне себептен каршы чыга баштадыңыз? Эми биринчиден
Мындайда шайлоо өнөкөтү болуп атканда мен талапкер болуп чыкпагандан кийин бул маселелерге кийлигишпестен шайлоо бүткөнгө чейин бүтөлүү деген ой болгон. Айтор шайлоо башталганга чейин мыйзамсыз иштерди кылды. Четинен айттык. Бирок катуу кетпейли дедик. Акыры чекке жеткен эмне болду? Бул жана Ким эмне деген передачага барып, бийлик бутактарынын классикалык бөлүнүшүн айтып бере албай койду. Ал эмне деди? Парламент, президент, өкмөт деп койду. Бул мына ошондон баштап бул мамлекет туңгуйукка келатат деген максатты койдум да, аны чыктым. Эмнеге? Анткени конституциялык реформага алып бараткан адам. Эртең мына референдум өткөрүп жаңы конституция кабыл алсак, кыргыз эли укмуш жашайт деген адам мамлекеттин бийлик бутагынын классикалык бөлүнүшүн билбей аткандагысы бул күйдүрөт. Бул өтө чоң кооптуу жана мамлекеттүүлүгүнө шек келтирген нерсе. Мына ошондон баштап каршы чыктым. Бул бир. Экинчи, экономикалык сабатсыздыгын көрдүм. Саясий сабатсыздыгын көрдүм, маданиятсыздыгын көрдүм жана калпчы экен. Ар бир жерде калп, ар бир жерде жалган айтып келатат. Анын бири жетимтоо. Эгерде мамлекетти башкарам деген адам шайлоого аттанса, ал жалгыз бир нерсе менен чектелбеши керек. Өткөндө Нарындын эли менен жолукканда айтып атпайбы, ошо Нарындын бир жаш жигити жетимтоону коргойм, эч кимге бербейм деп каршы чыкты. Эгерде экономикалык дефолт болсо, анда жетимтоо ага да эмес, баласына да кереги жок деп. Бул эмне деген сөз? Эмне деген сөз? Бул эмне деген сабатсыздык? Кытайдын карызынан кутулуунун жолдору көп. Экономикалык жагдайды карай көрсөң, мына ошол жерде эмне үчүн таможня жөнүндө айтпайт? Эмнеге? Эмне үчүн ошол эле экономикалык финансы булактарын айтпайт? Эмне үчүн банктык системаны айтпайт? Эмне үчүн жетимтоо менен эле чектелип калды? Эми ушуга каршы сүйлөгөнүн баарын эле жамандап баштады. Мен болгон жообун бердим. Жетимтоо демекчи, азыр коомчулукта өзгөчө Нарын облусунда жетимтоо маселеси аябай талаш тартыштын чордонуна айланды. Саясатчылар дагы, президенттикке талапкерлер да бул теманы абдан талкуулап жатышат. Сиз Садыр Жапаровго кайрылууңузда жетимтоо боюнча дагы бир топ пункттарды белгилеп өттүңүз. Эгерде жакындан билсеңиз бул теманы, түшүндүрө кетсеңиз, жетимтоо эмне үчүн иштетилишине каршы чыгып жатасыз? Биринчиден, жетимтоо боюнча мен 8 суроо койдум. Жалпы жалган айткан, калп айткандар боюнча 10 суроо койдум. Анын бирине да жооп жок. Болгон жана тролл фейктери жазып атат да. Эми жетимтоо 1956 жылы Союз учурунда иликтөө жүрүп ачылган, табылган да. 57 жылы белгиленип картага түшкөн. 80 жылы ал жерде болжолдуу 10 миллиард тонна алтын темир бар деген божомол жазылган. Мына ошондон бери Союз учурунда жетимтоо ачылган эмес. Бүгүнкү күнү жетимтоо дүйнөдө 2-орунда ээлеп турат деген прогноз бар. 2005 жылы болжолду баягы бейрасмий айтылат, бир Кытай фирмасы иштеткен экен, иликтөө жүргүзгөн экен. 2009 жылы Максим Бакиев Кытайга барып, мына ошол жерде сүйлөшүп жүрүп, анан жетимтоону кытайлыктарга карматып берген. Эми жетимтоо боюнча мен кеңири токтолуп берейин. Значит, биз жөн эле 300 сомго лицензияны саткан деп божомол айтып атпайбызбы? Анын кеби тереңирээк. Ал өтө чоң мааниге ээ маселе болгон. Максим Бакиев Кытайга барганда, ошол жерден Кытай ишкерлери менен кезигип, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу салынат деп чоң долбоорго кол коюшкан. Ал долбоор 2 миллиард 700 миллион долларга бааланган. Мына ошол долбоорду салыш үчүн кредит алынышы керек эле. Мына ошол акчаны жарымы кредит, жарымы грант. Мына ошол акчаны алуу максатында Кыргызстан кайсы бир кемдерин бериш керек эле. Мына ошондо 3 кем байлык берилген. Жетимтоо, Терексай. Терексайдын жанында дагы бир алтын кен байлыгы берилген. Терексай 300 миллион долларга бааланган. 2 миллиард 700 миллион долларга бааланып, анын лицензиясы жетимдикке. Мына эки Кытайдын ишкери Ульяна Пак менен Денис Гладышев деп Максимден оң колу, сол колу экөөнө 300 сомго сатып берилген. Ошондон баштап Фупен деген Кытай ишкери, аякта Art Mining деп эле бир эле компания айтып атпайбы? Экөө бар. Art Mining, ана Meilen Resource деген. Значит, Meilen Resource'тун учредители Фупен, ошо Кытай менен Кыргызстан границасында чоң темир заводун курган. Максим менен келишүү болгон, макулдашуу. Мына ошо жетимтоонун сырьёсун границага чейин алып келип берет.
анан переработка кылып ошол жерден сырьену продукция менен сатат деген келишүү болгон. Эбегейсиз чоң дүйнөдө, Кыргызстандын дүйнөдө чоң запасы менен темир кен байлыгын итбекер сатышкан. Кийин 2010-жылы баягы революция болуп, инвентаризация жүрүп, лицензия кайтарылды деген ой болгон. Бирок тилекке каршы 2012-жылы азыр ушу Садыр Жапаров жана командасына чабарман болуп, аталык кылып, жетим тоо иштеш керек деп эфирлерден тынбай чыгып аткан Ишенбай Чунуев деген биздин аксакалыбыз бар. Мына ошол геология министри болуп турган. Ошол кишинин колу менен мына Мейлин Resource менен Арт Майнингдин лицензиясы 2014-жылга чейин узартылып берилген. С примечанием деп жазылган. Ал кагаздар менен айтып атпаймынбы мына кайрылымда? Садыр Жапаров, Сариев, Чунуев келгиле. Дебатка келгиле, кагаздар менен сүйлөшөлү. Мен баардыгын чыгарган жокмун. Учур келгенде бүт чыгарам мен. Мына ошол жерде турат лицензияда Мейлин Resource продлить лицензию на георазведку с дальнейшей разработкой деп турат. То есть билесиңер да, георазведка жүргөндөн кийин запасы аныкталат, ГКЗга коюлат, ошол эле компания анан разработкага сурайт. Биз ошондо жетим тоо кенин коргоо комитетин түзүп, мына ошол жерде балдар чуркап аракет кылып, бир топ жолу камалып, сабалып, акырында лицензияны мамлекетке кайтарып бергенбиз. Азыр Садыр Жапаров келип алып, элден сурабастан, элдин оюн билбестен, ушул Кытайдын карызын кутуу үчүн жетимди беребиз деди. Менин Садыр Жапаровго берген 8 жана 10 суроомон тышкары төмөндөгү суроолорум бар. Кытайлар боюнча эмне үчүн жетимге каршы чыгып атасыз деп атпайсызбы? Жетим казылышы керек, иштеш керек мамлекеттин элдин кызыкчылыгы үчүн. Бирок Жапаров жана командасынын колу менен эмес. Биринчиден, Садыр Жапаров Нуркожоевич жооп берсинчи. Бүгүн анын аталык кылып жүргөн жанында Жунус уулу Адыл деген парламенттин депутаты бар. Значит, Жунус уулу Адыл имеет высшее образование. 87-жылы мына Кытайда Синьцзян университетин бүткөн. Синьцзян университети биздеги мисалы бир провинцияда бир аймактык университет катары бааланат. Эми карап туруңуз, 87-жылы бүтүп атат. Жаңы эле бүткөндө работал преподавателем Института географии и экологии в Китайской академии наук. Кытайдын академия наукында иштеш үчүн жок деген ученый степень болуш керек. Адыл Жунус уулу бул Кытайда төрөлгөн, Кытайды бүткөн. Эми маанилүү нерсе. 2013-жылы является учредителем ОСО Norwest Mining Company деп турат. Награжден медалью Мекенчил агентство по борьбе с коррупцией при правительстве Корейской Республики. Ошол кезде Садыр Жапаров комиссар болуп турган. Ошон колу менен медаль берилип атат Мекенчил. Адыл Жунус уулу Norwest компанияны жетектеп атат. Так. Norwest компания бүгүн Кыргызстанда 2 лицензияны колунда алып жүрөт. 2 лицензия. Бардыгы 36 000 гектар жерди ээлейт. Значит, ОСО Norwest Mining Company бул 90% долясы имеет. Жунус уулу 10%. Ушул компаниянын 90% Great Norwest деген компанияда. Norwest компаниянын 10% Жунус уулунда, 90% Great Norwest Mining'де. Great Norwest Mining'дин 1% Жунус уулу Адылдын уулу Адыл Ринатта. Эми карап туруңуз, ушул Great Norwest'ин 99% долясы бүгүнкү күнү Гуанчжоудо каттоодон өткөн Middle Asia Norwest Mining Group Co Limited деген компанияда. Таза Кытай болуп атабы? Мына бүгүн 2 лицензиясы бар. Садыр Жапаров отурган шайлоодо колдонуп аткан штаб. Мынакей Адыл Жунус уулуна катталган мамлекеттик акт. Адыл Жунус уулуна катталган мына расмий барагы. Анын адреси мына жерде турат. Мына карап туруңуз. Бул компания, 2 компаниянын адресинен ушул Жапаровдун бүгүнкү штабында катталган. Мынакей расмий барак архивден чыккан. Мынакей ошол эле Norwest Mining Company менен Norwest теги Great Norwest ушул эле Адыл Жунус уулу отурган Ибраимова 100 деген даректе жайгашкан. Адыл Жунус уулунун аялы Кытайда төрөлгөн, теги Турсун кызы Туран деген. Кытайда төрөлгөн, Кытайда өскөн, Кытайды бүтүргөн. Бунун атасы Адыл Жунус уулунун кайнатасы ошол провинцияда губернатор.
Бүгүнкү күнү Адыл Жунус уулунун карындашынын күйөөсү ошол эле провинцияда губернатор. Адыл Жунус уулунун туугандары бул 2001 жылы берге келип, кайсы жол менен билбейм, Кыргызстан жарандыгын алган. Значит, мунун бүт болгон бир туугандары ата энеси Кытайда. Мына 13 март 2020 жылы атасы кайтыш болду. Сөөгү Кытайга коюлду. Мына ореки Садыр Жапаров отурган штаб. 6 этаж, центрда жайгашкан. Бул шайлоо учурунда, шайлоодон тышкары бош. Эч арендага да берилбейт, ижарга берилбейт, эч колдонулбайт. Мына ондай имаратты каржылап туруштун өзү кыйын. Демек, Адыл Жунус уулу отургандан кийин бул зданияга, бул мына ореки имарат эмне максатта колдонулуп келет? Эми кызык жери, мына Ибраимова 100 дареги. Кызык жери өткөндө Садыр Жапаров Next TV'га чыккан Ишенбай Кадырбековду 7 каналдан го дейм. Жообун берди, жамандады. А жерде айтып атат. Ишенбай Кадырбеков дейт. Сен окшош саткын, паракор эмессиң. 2007 жылы сен Гостройдо жетектеп турганыңда азыркы менин республикалык штабым жайгашкан имаратты куруп жатканда ар кайсы шылтоо менен токтотуп $300 миллион пара сураганың эсиңдеби дейт. Садыр Жапаров мына ореки здание меники деп мен салгам деп атат. А каттоодо бул Адыл Жунус уулунда. Демек, Садыр Жапаровдун артында кимдер бар деген менде суроо жаралат. Жетим тоону сурап атасыңар. Кимге берген атабыз? Ушулардын колуна өткөрүп беребизби? Андан кызык жери бар. Кытай след боюнча. Ушул эле Адыл Жунус уулу атасы Кытайга коюлуп атат. Пандемия учурунда элдер үйдө отурганда, кыйналып атканда Кытай мамлекетинен Кыргызстанга жардам, гум жардам келет. Мына ошол гум жардамды Адыл Жунус уулу тараткан. Бул эмненин белгиси? Үчүнчү, Адыл Жунус уулу Садыр Жапаров бир кезде энчилик кылган Жыргалан көмүрүнө Кытай инвесторлорду алып келген. Адыл Жунус уулу алып келген. Мындан да кызык нерсе. Мына былтыр жайында Кытайдын председателі Си Цзиньпин келген, білесіңер. Мына ошол жерде мына по итогам этого визита Китай и КР подписали пакет важных документов, в том числе соглашение о строительстве торгово-логистического центра ат баштагы жана логистикалык борборду куруу боюнча. Мына ошол макулдашууга Си Цзиньпин менен Сооронбай Жээнбеков кол койгондо, ошол келишимге ОСО Нурстроймонтаж деген компания кол койгон. Анын атынан анын учредители Эмилбек Абдыкадыров кол коюп берип атат. Эмилбек Абдыкадыров кол коюп берип атат. Мына азыр мол 2020 жыл парламенттик шайлоодо Мекенчил партиясынын тизмеси. 6-орунда Абдыкадыров Эмилбек Мурзакулович отурат. Бүгүнкү күнү Садыр Жапаров бийликке келгенде, убактылуу бийликке келгенде, нарындыктар азыр көтөрүлүп атат. Логистикалык борбор кайра курулат экен деп. Эмнеге? Ким демөөрчү? Ким демилгечи? Эми ушул эле Мекенчил партиясынын тизмесин карасаңыз, 42-де Кайназаров Таштанбек Турарович деп ОСО Мадина деп турат. Бул ким? Бул Садыр Жапаровдун кудасы. Жумушка койду го жакында. Кызык жери 2017 жыл 17 жылдан 20 жылга чейин мына ореки Каймазаров Таштанбек Турарович являлся начальником отдела правовой помощи иностранных граждан ОСО Мадина. Мадина базарында ошол жерде иштеген жарандардын укугун коргогон отделдин начальниги болгон. Мадинада американецтер иштейби, британецтер иштейби, орустар иштейби, бүт Кытай иштейт, туурабы? Эми ушул адамды по распоряжению премьер-министра Садыра Жапарова председателем государственной службы миграции. Миграциянын төрагасы кылып алып келип атат. Миграция кызматы Кытайдын жана кытайлыктардын укугун коргогонго алып келип атышабы. 2007 жыл. Бул синхрон эмеден стенограмма парламенттен. Стенограммасын алып чыксак мындай.
жогорку кеңеште Садыр Жапаров маселе көтөрүп атат. Аксууда көлдөгү, Аксууда Бедел Аксу жолун салыш керек деп атат. Эми карап туруңуз. Султан Урманаев заявил, что якобы данный проект из-под тишка лоббируется людьми из Белого дома. На самом деле инициатором этой затеи выступил еще 1,5 года назад. Я сам деп Садыр Жапаров айтып атат. Бедел Аксу Кытайга кетчү жол. 2005 жылы мен көтөргөм деп атат. Бүгүнкү күнү ошол жакта чабандар менен жанагы мергенчилерден сурасаңыз, Бедел Аксунун Кыргызстанга чейинки чек арасында Кытайлар жол салып койгон асфальт. Алар күтүп атышат. Бул жолду ким токтоткон? Россия токтоткон. Бул стратегический жол. Бу жерде танкалар жүрүшү мүмкүн, бу жерде военный объект болуп калышы мүмкүн. Болбойт деп, анан ошондон улам бул ишке ашкан эмес. Бүгүнкү күнү жетимге кайрылып келем. Жетим тоо боюнча маселени көтөрөрдүн алдында Садыр Жапаров жанын командасы толугу менен моореки Кытайдын изи боюнча так жооп беришсин, элге ачык айтышсын. Андан кийин жетим тоо маселесин козгосо болот. Антмейинче жетим тоо Кытайга сатылды деп билебиз. Мен эмнеден улам айтып атам. Күнүн мен көтөрүп чыгам. Садыр Жапаров Нуркожоевич менен чакырды. Мен кезиккем. Мунун баарын айтпайт элем, өзү айтырып атат да. Резиденцияда кезиктик. Мына ошол жерден айтып атат. Кытайдын элчиси менен кезиктим деди. Бул премьер-министр жана ИО президент болгондо эң биринчи Кытайдын элчиси куттуктаган, билесиңер. Кытайдын элчиси менен кезиктим. Кытайга болгон карыздын кутулуу жолдорун сүйлөштүк. 2 жолу жагып атат. Анын бири кен байлык менен кутулсак болот экен. Ал кайсы? Ал жетим тоо. Жетим тоонун сырьёсун Кытайга барып ташып сатсак, 1 жылда 1 миллиард доллардан кутулсак болот деп айтты. Кийин мына журналисттер сурадыңар, силерге да жооп берди. Туурабы? Демек менде суроо. Кытай элчиси менен жетим тоону содалаштып эле. Менде суроо. Мына онда жанында жүргөн, жана анын штабында отурган, жана Мекенчилик партиясынын тизмедеги Кытай изи бар адамдар менен сүйлөштү эле. Сүйлөшсө эмне деп сүйлөшкөн, жана канчага баалап, канчага сатышкан. Мына менин суроом ушул. Садыр Жапаровдун атаандаштары, саясий оппоненттери азыркы абалда Кыргызстандагы антикитайский настроение маанайдын бар экендигин билишип, атайын ушул маанайды ага каршы колдонуп жатат. Өздөрүнүн тар кызыкчылыктары үчүн чоң улуттук проекттерди, Кыргызстандын келечегин ача турган жолдорду бууп жол тосуп жатышат деп жатышат да. Сиздер чындыгында эле антикитайский маанайды колдонуп жатасыздарбы? Жок, эмнеге биз болгон фактын айтып атабыз да. Биз болгон фактын айтып атабыз, суроо берип атабыз. Ушуга жооп берип коюңуз. Качпаңыз. Эгерде президент болом деген адамдын артында күмөн болбош керек. Эгер күмөндүү суроо болсо ага жооп берип коюш керек. Суроо жаралды, жооп бериш керек. Суроо жаралды, биз беришибиз керек, андан жооп алышыбыз керек. Болгон ошол эле. А мисалы чоң улуттук долбоор деп атасыз. Кайсы улуттук долбоор? Жетим тообу? Эми мындай да маселе жетим тоо Садыр Жапаров улуттук чоң долбоор деп жатат. Жетим тоону улуттук долбоор деп жатат. Эми бул өтө чоң экономикалык сабатсыздыктын бири да. Жетим тоону ачпасак экономика дефолт болот. Айттык ачык нарындан. Жетим тоону ачпасак Кытайдан болгон карызды кутула албайбыз деп. Эми кутулуу жолу көп да. Өтө көп. Эми жетим тоо жалгыз эле ушуга такай беребизби? Эмнеге? Эмне үчүн биз ошон үчүн сурап атабыз да. Эмне себептен жетим тоого ушунча кызыктар болуп атасыз? Артыңызда ким бар? Ким менен сүйлөшкөнсүз? Эмне максатты көздөп атасыз? Анан эмне үчүн бүгүнкү күнү сиз айткандай башка мамлекеттен келген инвесторлор чыгып кетип атат. Мына отток капиталы 700 миллион доллар. Именно Кытайдын компаниялары жанданып баштады. Эмнеге? Себеп болуш керек да. Ошон үчүн могул жанында жүргөн жакындары, ага чабарман болуп, күйөрман болуп жүргөн, аталык кылып аткан адамдар тууралуу сурап атабыз.
мына колунда документтер турат. Ошол боюнча жооп бериңиз деп атабыз. Сиздер карыздан кутулуу үчүн, экономиканы көтөрүү үчүн жетим тоодон башка кайсы альтернативдик булактарды сунуштап жатасыздар? Эми биз таң калган жерибиз ушул болуп атат да. Жалгыз жетим тоо менен экономиканы көтөрөбүз, карыздан кутулабыз депчи. Мына колумда Кыргызстанда бүгүнкү күнү 2500 алтындын гана кору бар. 2500. Эми баягы 200 тонналык, анан 30 тонналыктар бар. Өтө чоң кен байлыктар. Өтө чоң эбегейсиз байлык. Мына андан тышкары бизде серебро, сурьма, ртуть, вольфрам дүйнөдө жок жана өтө сейрек кездешкен таштар бар. Медь, алюминий, уран, редкий земли, барили, олово, свинец, цинк, железо жана башка. Мына эми ушулардын бүгүнкү күнү 46, жаңы болсом 46 компанияда лицензия берилген алтынга. Бир пайдасын көрдүкпү? Жок. Элге жолукканда айтып атпайбы, теге бардыгын токтотуп мораторий жарыялайбыз. Мен кол койдум деп. Кантип? Жер үйдү токтото алабы менин суроом? Мына өткөндө айтып атат, президент болуп шайлангандан кийин бүт бардык кен байлык баягы гендерди иштеткен компаниялардын иштерин иликтеп чыгабыз да, инвентаризация жүргүзөбүз, мамлекеттин үлүшүн кайтарып келебиз деди. Жер үй боюнча 100 миллион долларга бааланып сатылган. Кайтарылабы? Жок. Эмнеге? Анткени премьер-министр болуп, ИО президент болуп турганда, ошо жер үй боюнча чаткалга барган комбинаттарды бар кыдырып жүрүп не деди? Буга чейин иштеп келген, салынган комбинаттар кандай иштесе, ошондой иштей берсин деп айтты. Ошол эле Кумтөрдө алтын жок деди. Анда эмнеге жетим тонна ачабыз? Эмне себептен? Келгиле му иштеп аткан азыркы компаниялардын ишин жөнгө салалы, мамлекеттин үлүшүн алалы, мына ошол нерсенен карыздан кутулсак болот. Бул бир гана жолу. Жетимге тийбестен. Учурда президенттикке талапкерлер эгерде экинчи тур боло турган болсо, экинчи турга өткөн Садыр Жапаров эмес, башкасын сүрөөгө алабыз деп биригип жаткандыгын кулабыз чалды, ачыктагы жарыялап жатышат. Сизди арасынан көрүп калышыбыз мүмкүнбү? Экинчи турда кайсы бир талапкерди сүрөгөн? Сиз азыр ачык эч кимди сүрөбөй элесиз. Жок. Жок. Анткени мен өзүмдүн оюм бар, өзүмдүн туурум бар, позициям бар. Шайлоо бүткөнгө чейин күтөбүз. Бирок биз балдар менен да сүйлөштүк, азыр туура эмес жана мыйзамсыз иштерге биз каршы тура беребиз. Ушул жерден бул суроону берип кетпесем болбойт. Ат башыдагы логистикалык борбор боюнча замандаш деген аталыштын дагы ошо биз булар курат экен, анан атаандаш экен деген дагы сөздөр жүрүп келип атпайбы? Ушул жерден так кесе жообун айтып кетсеңиз. Мүмкүн сиздер конкурентсиздер бир же кандай? Бар, эми биринчиден эмнеге аталыш замандаш деген эмне байланышы бар? Эми биринчиден аякта замандашын тиешеси жок. А жерде Нурлан Өмүракунов, Муктар Өмүракуновдун агасы илгери жер алган. Мына ошол жерге азыр гостиница куруп, электричество алып барып, кафелерин куруп, ошол жерге жумуш ордуларын түзүп атат. Бул Кытай компаниясы, жолсо мына Кытай долбоору киргенге чейин эле башталган иш болчу. Мен барган жерден айтып келатам, эгерде биздин жергиликтүү тургундар, жергиликтүү ишкерлер кандайдыр бир ишкана ача турган болсо, биз аны кош колдоп колдошубуз керек. Бирок маселе алган 200 гектар логистика салынат деген Кытай компаниясы келет, мына Абдыкадыров салат деген 200 гектарга тиешеси жок. Ал башка. Тиешеси жок. Ал боюнча эми өзүлөрү жооп берет болуш керек. Себеби менин тиешем жок. Эми мен көтөрүп атканым азыр кайра логистика маселеси козголуп атат да. Эмне козголуп атат? Мүмкүн жанагы Абдыкадыров мекенчилик партиясында 6-тизмеде болгон үчүн козголуп аткандыр. Мүмкүн ага колдоо кылып аткандыр. Мүмкүн ага сөз бергендир. Ошону сурап атабыз да. Ачык айтып койгула. Эгер сүйлөшүү болсо, ачыктагыла. Эртең биз Кытайдын провинциясы болуп калбашыбыз керек. Сиз элестетип атасызбы? Өзгөндө билесиз, эсиңиздеби? Өзгөндө Кытай компаниясы менен компаниясынын ишкерлери кытайлыктар менен кыргыздар согушканда эмне болуп кетти эле? Барымтага алышкан, семиз белден алган, мына токмоктон алган, жанагы арматураларды башын уштап алып, барымтага алган учурлар көп болгон. Жеңиш мырза, анда башка дагы суроолордон берсеңиз, жакында эле кайсы бир телеканалга маек берип жатып, 9 октябрда Алмазбек Атамбаев, Өмүрбек Бабановдор менен аянтка баргандан кийин Бабанов соодалашуунун арты менен бизди мындай сатып кетти дегендей айттыңыз. Сиз
9 октябрда Алмазбек Атамбаев, Өмүрбек Бабанов менен айнып барганыңызга өкүнүп калдыңызбы? Эң биринчиден мен Next TV-га берген эфирим болчу. Ал жерде сатып кетти деген сөз болгон эмес. Сөздүн маймысы. Алданып калдык деген сөз болгон. Бул мен өкүнбөйм, анткени азыркы келип аткан бийликтин жүзүн көрүп атабыз. Мен өкүнөм бир гана нерсеге. Ошол жерде турган саясий лидерлерге ишенгенибизге өкүнөм. Ушинтип эле жооп берем. Кыскасы, ал жерге Атамбаев форумдан түшпөш керек болчу, келбеш керек эле. Сүйлөшүүлөр башкача болгон. Жана иштин өзү башкача болуп калды. Түшүнбөстүктөр көп болду. Бунун баары тарых таразылайт. Ушул келгенде мен ойлойм баардыгы ачыкка чыгат. Жеңиш мырза, дагы бир суроо. Сизди Сооронбай Жээнбековго жакын адам катары мындай образ жаралып жүрчү эле. Анан бирок 5 октябрда сиз Жээнбековду кетирген митингде пайда болуп, аянтта сөз сүйлөп, элди баштап жүрдүңүз. Биринчиден мен пайда болгон жокмун. Биринчиден мен уюштуруучулардын биримин. Демек, 4-чү тура экс-президент Сооронбай Шариповичти мен колдоп келгем. Значит, 4 октябрда шайлоонун жыйынтыгы жанагындай болуп калгандан кийин эң биринчи демилгечилердин бири мен болгом. Мына ошол жерде Жанар Акаевга, Мирлан Жээнчороевго, Шык Маматовго телефон чалып заявление кылалы, билдирүү кылалы деп демилгечилердин бири болгом. Мына ошондон улам баары сүйлөшүп алып, опера театрында 5-нде чогулабыз деп саат 2-де кезиккенбиз. Мына ошол жерде 2 тараптын митинги болгон. Значит, 5 партия бул Чоң Азат, Ордо жана башкалар алар аянтта болгон. Операда 4 партия болгон. Мына ошо булардыкы 12-де, биздики саат 2-де. Акырында ошо партиянын баардыгы биригип 12 партия аянтка барганбыз. Мен кокусунан же капысынан барып калган жерим жок. Мен өзүм турпатыман эгер кандайдыр адилетсиздик болуп атса, мен ага каршы чыгам. Чыгып да келгем. Мына айтып ошо бир эч нерсе таба албай калып, сен муну колдоп жүргөнсүң деп кеп кылып атышат. Бул мындай актуалдуу эмес. Эмнеге? Анткени бүгүнкү күнү Садыр Жапаровдун тегеретесинде 5 октябрда каршы чыгып, ушул биримдик менен мекеним Кыргызстан деген партиялар, ушулар кетсин, ушулар болбосун, Кыргызстан ичинде бар. Ушулардын айынан Туңгуйукка келдик деп талап коюлган. Шайлоо ушулардын айынан бузулду деп талап коюлган. Мына ошол тегеретесине бүгүн ошонун баардыгы биригип алды. Сүрөп стадиондордо элдер чолдуп жүрөт. Демек, маселени мага койбош керек. Садыр Жапаровдун командасы, анын фейктери жана троллдору. Садыр Жапаровдун өзүнө коюш керек. Эмнеге, эмне себептен мына ушунун баарын тегеретеңе жыйып алдың деп сураш керек. Ошол эле 9 октябрь боюнча басып койдуң, келип койдуң деп атышат. Ойлонайын, басып койгону баардыгын кызматта отурат. Бирөө министр, бирөө вице-премьер, бирөө жанына бара калды, мен колдойм деди. Бүгүн мына кураторлук кылып, аймактарда акчасын берип колдоп жүргөндөр бар. Аларды эмне айтышпайт? Биз мыйзамсыз нерселерди көрүп, мына жерим туура эмес баратат. Жооп берип коюңуз, карап коюңуз деп айткандар жаман болуп калабызбы? Же ушул Туңгуюкка алып келген, ушу мамлекетти ушул көргө алып келген, тегеректеп жүрүп, муну азыр тиги ак кийизге ороп, ханга көтөрүп бараткандар күнөөлүүбү? Же биз күнөөлүүбүзбү? Мына маселени ошондой коюш керек. Айыңызга чоң рахмат, ишиңизге ийгилик. Сизге рахмат.